Барыңыздарға салам. Изоляция малында дистанциялық оқу жана үйді іштеуді да көңіл ашуға уақыт бөлу керек. Мадани жана көңіл ашу жайлары іштебей, ал емес балдар аянчаларында вирус жұқтырып алу мүмкіншілігі жоғары болғандығына байланысты, үш шартындағы 5 ойынды ұсынуштаймыз. Классикадан бастасақ. Пазл. Бұл ойын 1909 жылдан тарта ойналып келуде. Пазлдағы суреттер барған сайын өзгеріп, элементтердің саны көбейді. Бірақ ойындың мәнісі баяғы ойдан. Майда бөлікшелерден чоң картинаны жаратыш керек. Азыркы тапта пазл бөлікшелерінің саны бойынша рекордсмен 32256 элементтен тұрған 26 килограммдық ойын есептеледі. Бір қанша уақытты талап қылған популярды ойын болғанына байланысты пазлды дерлік барлық ойыншық дүкендерінен табуға болады. Психологтардың айтымында пазл образды жана логикалық ой жүгіртуін ықтиярды көңіл бұруыны, майда бөлікшелерді тура қабыл алуыны, жалпылап айтқанда майда моториканы өнүктүрөт. Ал өз кезегінде мидеги нейрондук байланыштын санын жогорулатат. Шахмат. Биздин тизмедеги ойындардын эң байыркысы шахмат. Ойындын пайда болгон тарыхын бүгүнкүндө эч ким так айта албайт. Болжол менен 15-чи кылымда пайда болгон. Үй бүлө мүчөлөрү ойногонду билбесе дагы YouTube каналынан көрүп оңой эле үйрөнүп алса болот. Шахмат ойунун ойноо үчүн сизге 64 клеткадан турган такта жана ак кара түстөгү 16 фигура керек болот. Эгерде сизде такта жок болсо, анда ага телефон, компьютер программалары альтернатива боло алат. Мисалы chess.com сайты. Ал жактан сиз бири-бириңиз менен гана ойнобой, атаандаштарды дүйнө жүзү боюнча тапсаңыз болот. Шахмат ойну логиканы, абстрактуу ой жүгүртүүнү жана жүрүш жолдорун эсептөөгө мүмкүндүк берет. Ойын учурунда оперативдүү жана узак убакыт эс тутуму иштейт. Эгерде сиз оюнчук дүкөнүнө кирип калсаңыз, анда монополияны алыңыз. Жаңылбайсыз. Бул оюндун варианттары өтө эле көп. Монополия. Экономикалык жана стратегиялык эки жана андан ашык адамга багытталган оюн. 20-чы кылымда көптөгөн мамлекеттерде популярдуу болгон. Ойындын максаты жөпчөнөкөй. Старттык капиталды рационалды колдонуу менен башка оюнчуну банкрот кылуу. Монополия оюну бул реалдуу бизнести симуляциялоо жана ошондой эле аны башкаруу. Ошондуктан жаш балдарга пайдасы өтө көп. Оюнчулар жакшы маанай менен күч кубат алып, аны менен катар 2 сааттай көңүлдүү убакыт өткөрүшөт. Оюн учурунда ар бир оюнчу атаандаш менен сүйлөшүп, байланышта болуш керек. Оюнда эмне пайда алып келет жана кайсы активди сатуу пайдалуураак болот деп ой жүгүртүшөт. Бул да болсо логикалык ойлонууну жана эс тутууну жакшыртат. Оюн убагында пландоо жана лидерлик сапаттары өрчүйт. Оюн өз алдынча чечим чыгарууга жана жоопкерчиликтүү болууга үйрөтөт. Элес. Бул оюн балдар арасында гана эмес, чоңдор арасында дагы өтө популярдуу. Ал башка оюнчулар менен тил табышууга жана алар менен жакыныраак таанышууга мүмкүнчүлүк берет. Оюндун мааниси жөпчөнөкөй сөз же сүйлөмдү түшүндүрүп берүү керек. Оюнда атайын жазылган карточкаларда сөздөр жазылган болот. Оюн албетте командалык. Белгилүү болгондой, оюнчулардын эң негизги тапшырмасы бир оюнчу өз командасына карточкада жазылган сөздөрдү түшүндүрүп бериш керек. Бирок оюнчу бир муунду сөз же башка тилде которуп түшүндүрсө болбойт. Оюндун өзүн сатып алардан мурда уюлдук телефонуңузга программа көчүрүп, үй бүлөңүз менен дагы ойносоңуз болот. Твистер. Буга чейинки стол оюндары тууралуу сөз кылсак, твистер активдүү оюндардын катарына кирет. Бул оюнду сиз көптөгөн фильм, сериалдардан көрсөңүз керек. Твистер оюнунун балдарга болгон пайдасы ийкемдүүлүктү, баланс жана тең салмактуулукту өнүктүрөт. Машыгууга альтернатива болгон физикалык көнүгүүлөр көп. Оюнчуларды жакындаткан командалык оюн болуп эсептелинет. Пассивдүү монитор оюндарын алмаштыра алган активдүү оюн. Пандемия жана изоляция маалында үй бүлө менен кызыктуу убакыт өткөрүү жашообуздун эң маанилүү өзөгү экенин түшүндүк. Үйдө жакындарыңыз менен болуу сиздин жана чөйрөңүздүн коопсуздугуна кепилдик берет. Кийинки чыгарылышта жолугушканча сак саламатта болуңуздар. Аривидерчи.